Мындан бир жума мурда Жапалак айыл өкмөтүнө караштуу татар айылындагы көрүстөнгө белгисиз бирөөлөр кирип, маркумдардын эстеликтеринин баарын талкалаган. Мрамор таштан, жыгачтан, темирден жасалган эстеликтер күч колдонуу менен бузулуп, жараксыз абалга келген. Ал эми сындырууга мүмкүн болбогондорун түнөнү оодарылган. Окуя тууралуу Ош шаардык ички иштер бөлүмүнө татар айылынын жашоочулары тарабынан арыз келип түшүп, криминалдык милиция кызматкерлери тарабынан 29 октябрь күнү кылмышка шектүү катары ошол эле татар айылынын 1989 жылы туулган тургунун кармашкан. Менде бир эле ой болду, ушул эстеликтер маркумдарга оор жүк болбосун деген максатта эле жыгыттым. Сизди бирөө жарым айттыбы жыгыт деп? Шериктериңиз бар беле? Жок, өзүм эле. Сизге ким айтты ушул маркумдарга оор болот деп? Каяктан билдиңиз аларды? Эстелик койгон туру болбойт деген сөздөрдөн эле өзүм ойлоп эле ушуга. Ошол сөздөрдү кайсы жерден уктуңуз? Мечиттен уктуңузбу? Каяктан уктуңуз? Кайсы мечиттен уктуңуз? Жок, телевизорлордон эле көрчүмүн. Ансы тамаларга кээ биркилер суроо бергенде эстелик койгон болбойт, маркумдарга азап берет деп ушундай түшүнүктөн эле ушундай болду. Аталган айылда буга чейин көзөткөн адамдарга эстелик коюу же койбоо тууралуу сөз болгон эмес. Татар айылынын имамы бул иштерди намаз окубаган, динден кабары жок адам жасашы мүмкүн деген оюн билдирди. Дин өкүлдөрүнүн мындай пикирин жергиликтүү бийлик төгүндөп, буга тескерисинче диний көз караш себеп болушу ыктымал, дейт ал өз пикиринде. Ар бир айылдын имамдары бар. Айылдын имамдары бүгүнкү күндөрдө ошо эстелик бүгүнкү күндө ошо коюлбасын дешет. Бүгүн ошого карабастан ар кимдин өзүнүн баягы каалоосу болуп атат. Бүгүнкү күндө ошо көзү өтүп кеткен маркумдарга ошо коюлган жер жоголуп кетпесин, ошо дайым эстеп турайлы деп эстелигин койгонучулар көбүрөөк кездешип атат. Аны менен катарлаш эле Америка Кошмо Штаттарынын Нью-Йорк шаарында 31 октябрда кандуу окуя катталды. 29 жаштагы Өзбекстандын жараны Сайфулла Саипов автоунаа менен ондогон кишилерди тебелетип кеткен. Натыйжада 8 киши каза таап, 12 жарат алган. Саиповго АКШ соту террордук уюмдарга материалдык көмөк көрсөткөн деген айып такты. Саипов айдаган жүк ташуучу машиненин ичинен Ислам мамлекет экстремисттик уюмуна ант берген катта болганын полиция маалымдады. Мындан улам диндин атын жамынган, ага баш оту менен берилгендиктен радикалдашкан көз караштагы адамдар коомдо кеңири тарап бараткан учурлар көп. Диндин түшүнүгү жоктугунан ушундай радикалдар катталып жатат дешет адистер. Бул жерде радикалдашуу деген термин өзү чоң нерсени камтып турат. Бул жеке адамдын анын үстүнө динди билбеген, динди түшүнбөгөн, диний сабаты жок адамдын жасаган иши. Ошон үчүн бул жерде кандайдыр бир диний радикализм дегенге барып такуу кыйыныраак да. Бул жеке адамдын анын үстүнө өзүнүн кыймыл аракетине жооп бербеген адамдын бир иш аракети болуп атат. Ошол эле кезде дин радикалдашып баратабы деген терминден да качышыбыз керек. Дин эч качан радикалдашпайт. Ошо динди тутунам деген адам радикалдашып кетиши мүмкүн да. Себеби ал ошол диний баалуулуктарды толук түшүнбөгөндүктөн. Исакбай Мурзабековдун айтымында жарандар ар кандай диний секталарга азгырылып, анын натыйжасында радикалдашкан жамаатка кошулуп кетип жатат. Учурда зарыл түрдө имамдар мусулман дининин чыныгы жүзүн көрсөтпөсө, радикалдашкан жамааттан экстремизмдин өкүлдөрү каттала берери талашсыз. Ошон үчүн имамдар динди жакшы үйрөтүп, элге жакшы жеткирип, ошол эле кезде мамлекеттин патриоту катары да тарбиялоосу керек да. Албетте имамдардын билим деңгээли ар түрдүү. Абдан чоң аалым имамдар бар. 2-3 дипломдуу имамдар бар, такыр дипломсуз имамдар бар. Мисалы ушул азыркы биз татар айылына барганда ошол жердин имамы диплому жок, ошол эле кезде башка адам жоктугунан дайындалган киши экен. Азыркы учурда исламофобия, демондошуу, ислам дининин чыныгы жүзүн дүйнөгө башкача кылып көрсөтүүдө. Бүгүнкү күндөгү өз ара чыр чатактын, кандуу кагылышуулардын, саясий оюндардын, социалдык теңсиздиктин жана экстремизмдин себепкери ислам эмес. Алар көп учурда исламдын атын жамынып алып, өз максаттарын көздөп жаткандар деген оюн президент Алмазбек Атамбаев 28 сентябрда азыркы светтик мамлекеттеги ислам деп аталган эл аралык конференцияда билдирген. Президенттин сөзүнө караганда, динди жаман көрсөтүүгө ашыккан, радикалдашкан дин секталардын жолуна бөгөт коюу мезгил талабына айланууда. Чынарбек Алипбеков, Кудайберди Иканов, Жумалык аналитикалык программасы.